Мына Кыргызстандын эң кооз жери кайсыл жакта деп ойлойсуңар? Баткенде. Баткендеби? Неге Баткен? Э, мага баары билбейм мен. Баткендеби? Хорошо, мына Кыргызстандагы эң сулуу, татынакай кыздар каяктан болот деп ойлойсуңар? Баткенде. Неге Баткен? Мага баары бир, Баткенде. Сен жооп берчи. Кыргызстанда мындай намыскөй, бычакка сап болгон жигиттер каяктан болот? Баткенде. Э, гаңгыраган. Баткен, Баткен дей бересиңби? Э, Баткен, Баткен дей берем. Баткенди эч ким айтпай атат го. Мына баткендик болуп биз айтпасак, ким айтат? Баткендеби? Баткенде. Жигиттер, бир маселе бар. А?